құрматты баяқы емін арқылы, фейсбук арқылы қайрылған біздің ұшы Самат орта мектебінің оқушылары, екі қыз қайрылған екен маға. Бір кішіден бір кітеп деген акцияны қолдап, ұшыл мектептің пайдуалын сіз түптедіңізіле, ұшыл мектептің құрылышына сіз себепші олдыңызіле, біздің ұшыл бір кішіден бір кітеп деген акцияға қатышып, біздің мектептің кітепханасына кішіне кітептерден бөлішіңіз дегендей қайырлы жасаған екенсіздер. Біраз кешігіп қайырлы жасап атам, атқарып атам өтінішіңіздерді, оның үшін кешірім сұраймын. Арғандай себептердің негізінде мен де кеше ұшыл ұйық ораза айының алдында айылға барып, өткен кеткендерге Құран оқып, атам менен енемдің, чоң ата чоң енем, тай ата тай енемдің жайларына шығып, оларға зиярат қылып біраз қармалып қалдым, оның үшін кешірім сұраймын. Мына ошол бир кишиден бир китеп деген акция абдан жакшы акция. Бүтүндөй кыргыз жергесинде жакшы жайылып, анын ичинде ошол мектеп окуучуларына абдан жакшы таасир калтырып атат. Бул кубанычтуу көрүнүш. Бир айылга бир базар дегенден көрө бир китеп, бир кишиден бир китеп деген абдан жакшы нерсе да. Бул себептүү өлүктүү байлык. Акыл эс адам бүтүндөй жаныбарлардан айырмаланып, ал акыл эс менен айырмаланат. Акыл эстин сандыгы ар дайым ушул окуу болуп келген, китеп болуп келген, билим болуп келген. Мына ушуларды эске алуу менен мен өзүмдүн биринчи китепканамдан биринчи басылышындагы чыккан мына Кыргыздар деген эки томдук, бул биринчи басылышы. Мен өз китепканамдан алып келип отурам. Мен үчүн китеп деген бул аябай чоң байлык. Ошого карабай ушул биздин мектеп окуучулары ушул кыздар кайрылгандан кийин ушул китепти берүүнү туура көрдүм. Экинчи китебибиз бул Жаннат жолу Илмихалы деген Мухаммед бин Кутбидин изники, бул түркиялык окумуштуунун жазган китеби экен. Өтө кыскача жазган. Бул дагы биздин жигиттерге, кыздарга, мектеп окуучуларына абдан кызык болот деген ойдомун. Андан кийин мынал үч илтик деген бар. Бул жерде Ак Бата, Махабат, Накыл деген. Мына ушул үч китеп чыккан. Булар керемет нерсе. Мына биздин аксакалдардын берген ак батасы кандай болгон, биздин кыргыз элинде бийиктиктин сериси болгон, махабат сезимдерин кандай маданияттар менен билдирген, ошондой эле биз сөз баккан эл катарында мына ал накыл деген сөз, бул бүтүндөй акылман ойчул инсандардын айткан сөздөрү, ата бабаларыбыздын калтырып кеткен насаат сөздөрү. Мына ушулар дагы аябай керек болот, кызык болот биздин окуучуларга, жаштарга. Ушул нерселерден көбүнчө арылып баратабыз, кайрадан ушул баалуулуктарга кайтабыз деген үмүт менен ушул үч илтикти дагы сиздердин мектебиңиздерге ыраа көрүп отурам. Бул дагы менин өзүмдүн жеке китепканамдан. Бир да китеп сатылып алынган жок, мен өзүмдүн жыйнап жүргөн китептеримден сиздерге берип атам. Ошонусу менен дагы баалуураак болот деп ойлойм. Бул биздин Төлөгөн Касымбеков агайыбыздын Кыргын деген тарыхый романы. Кыргыз элибиздин башынан өткөргөн өтө оор кырдаалды чагылдырган ушул 16-чы жылдардагы качкын, мына ошонун ичинде кандай кырылууларга дуушар болгонбуз, кандай кыйынчылыктарды башыбыздан кечиргенбиз, эмне деген жоготууларга барганбыз. Мына ошол кыргын мезгилинде дагы, жоготуулар учурунда дагы биз кыргыз касиетибизди жоготпой келгенибиз, улуу касиеттерди карманып келгенибиз ушул тарыхый романда кенен чагылдырылат. Бүгүнкү жыргал заманда ошол касиеттерден арылып баратканыбыз эки эсе өкүнүчтүү деген жыйынтык чыгарылат. Мен бактылуумун ушул Төлөгөн Касымбеков агабыздын бардык тарыхый чыгармалары керемет биздин жашап өткөн тарыхый документтер менен берилген. Ушу кишиге мен мамлекеттик катчы катарында кыргыз эл баатыры деген сыйлыкты сунуштап, кыргыз эл баатыры болуп калгандыгына себепчи болуп калганым үчүн бактылуумун. Мына ушул китептен дагы көптөгөн нерселерди кабыл аласыздар деген ойдомун. Көпчүлүк окурмандар сурайт сиздин өзүңүздүн калк айтса калп айтпайт деген китебиңизди деп. Бул менин китебим эмес, мен жөнүндө жазылган китеп. Бул китепти Нарын районундагы Дөбөлү айылында туулган керемет кыргызга белгилүү укукчу, юрист агабыз Бекебай Мамытов деген агабыз жазган. Бул экинчи китеби. Мына ушул китепти дагы сиздерге кошуп бергенге
аракет кылып атам. Буйурса колуңуздарга тиет, алып каласыздар. Андан кийин биздин бүтүн Кыргызстан саясий партиясы улуу акыныбыз Алкул Осмоновдун 100 жылдыгына карата 2,5 миң кыргыз мектептерине биз бекер таратканбыз. Бекер бергенбиз ушул китепти. Жолборс терисин жамынган кийген баатыр деген Шотар Уставелинин дастанын сиздерге тартуулайбыз. Окуп, Кудай буюрса, сөз байлыгыңыздарды кеңейтесиңер деген ойдобуз. Андан кийин мына жерде Өтөнбай уулу Дүйшөнбек ажынын Ыймандуу кыз жигиттин айтышы деген 100 суроого 100 жооп деген биринчи тому бар китеп. 100 суроого 100 жооп. Урматтуу жигиттер, кыздар, мына ушул жерде Ыймандуу кыз жигиттин деген сөзүнө өтө каттуу маани бериңиздер. Бул жерде аябагандай каттуу биздин кылымдарды картып келген каада салттарыбыздын ичиндеги ыймандуулук жөнүндө. Жигит менен кыздын ортосундагы акылмандуулук кандай болгон, суроолорду кандай берген, ал суроолорго кандайча жооп берилген деген керемет китеп. Бул дагы сиздердин кызыгууңуздарга, кызуу колдооңуздарга ээ болот деген ишеним менен берип атабыз. Мындайча айтканда, бир кишиден бир китеп эмес, 9 китеп болуп калды го дейм. Ушул китептердин баардыгына сиздердин ушул Самат мектебине жеткирилет. Кудай кааласа биздин ал жакта кызыбыз иштейт, Айгүл деген кызыбыз, ошол Айгүл кызыбыз аркылуу сиздердин мектебиңиздерге жеткирилип берилет. Окуңуздар, дайым илимге, билимге умтулуңуздар. Көкүрөгүңүздөрдө ыйман, жүрөктөрдө ишеним болсун. Ата-эненин ишеничин актаган, окуткан агай мугалимдердин ишеничин актаган бүтүндөй айылдын эмес, касиеттүү кыргыз жерин, кыргыз элинин ишеничин актаган керемет жигиттерден, кыздардан болуп жетилишиңиздерди Жараткандан сурап калам. Ийгилик болсун, кыздар.